Assalamu алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, катталуучулар. Кутмандуу кушак кечиңиздер менен. Москва жергесинен жалпыңыздарга салам айтабыз, урматтуу достор, көрүүчүлөр, автобус сүйүүчүлөр. Бул видеодагы сиздер үчүн, сиздерге арналмакчы. Бүгүн 12-си 3-ай 2022 жыл Москва убактысы боюнча саат 23:30 болду, урматтуу көрүүчүлөр. Көңүл буруңуздар. Мына вариант менен Kia Optima. Сиздер издеп жүргөн машина деп койсок болот. Мага WhatsApp'ка бир 10-15 адам жазды, жалган айтпасам бир Camry же Optima под выкуп алат элем, же вариант болсо алат элем дегендер. Пожалуйста, мына көңүл буруп, кунт коюп угуп туруңуздар. Жайлуу, жылуу, жумшак олтуруп алып, алдыңыздарга чайпай коюп алып да көрсөңүздөр болот. Адаттагыдай мен машинанын сыртынан бир сыйра обзор кылып тартайын дагы. Анан документ жагыны, машинанын баасыны кандай варианттар менен берет, сиздер менен чогуу видеонун жүрүшүндө айтып берем. Көрүп тургандай, Optima 2018 жылкы 2 объем автомат коробка. Машинанын өзүнүн өңү ак, достор. Сырт жагынан баштасак, сырт жагында эки жеринде эмеси бар экен, сарапинасы мына. Арткы эшикте сиздер көрүп турган. Ушул көрүп турган сарапина. Алдында дагы бар экен, бирок бул мындай полировкада кетет, болчу. Полировкада кетет. Арт жагында бар экен, анан но крылодо. Крылону байкадыңыздарбы, мынакей. Ушул жеркисине чийип, анан бампер дагы бул полировка менен кетет. Ушул жагынан бирөө чийип кетти дейт. Мынакей алды жагы таптаза. Мына оң капталы дагы таптаза. Анан арткы бамперинде бар экен. Арткы бампери дагы мына жери сынып кеттир. Бул жерге өзү артка айдап атып сүскөндө бампер сынып кетип, ногу эмелери дагы кошулган жерден чыгып кетиптир. Муну өзүнчө скотчтоп коюптур. Так, сырт жагынан көрдүңүздөр, өзүнүн штатный куюлма дискасы. Балондору уже кийинки сезонго жарайт. Да бир сезон айдасаңыздар болот. Так, ички салону боюнча. Комплектация базовый, достор. Полный. Өзүн чехол кийгизилген, кара. Арт жагы дагы жакшы. Чехолдорду алмаштырып койсоңуздар дагы болот. Өзүңүздөр карап көрөсүздөр. Так, поликтери. Так, арт жагы болсо таза. Таптаза арт жагы. Запаска жагы. Хоп, бисмилла, мынакей. Бар жогу таптаза. Заводской меткалары бар. Сиздерге көрүнүп атабы, көрүнбөй атабы, мен эртерээк тартканга аракет кылайын. То биздин көрүүчүлөр негедир мени гонять эте баштадыңыздар, Эртерээк тарт, антип тарт, мынтип тарт деп. Эрте тарта калайын, мынакей. Полный электропакет, блокировка, электрозеркал. Мен ичине олтурайын дагы. Эмелери, сиденьясы механический. Так, пробеги 179.347. На, көрүп турганыңыздардай. Комплектация боюнча штатныйды билесиздер өзүңүздөр. Бул жакта простой монитор, климат контроль, механический радиоста иштеп кетти. Анан бул жерде зимний режими бар. Подогрев передний сиденья, анан подогрев руль. Башка кошумча комплектацияда жок. Регистратор бар экен. Подлокотниги бар. Так, капот жагын мен сиздерге ачып көрсөтөйүн. Достор, машинени кошуп дагы машинаңыздардын үстүнө акча кошсоңуздар дагы болот. Хоп, бисмилла. Мынакей 2-литровый автомат коробка. Так, крылолору. Көрүп турганыңыздардай чечилген эмес. Багаждын, капоттун крышкасы да чечилген эмес. Экран жактары таза, болттору чечилген эмес. Так, сол жак крылосу дагы таза, мына. Көрүп атасыздарбы? Негизинен ушундай экен. Бул жагы чаң бойдон жуулган эмес, жууп тазалап, жакшылап колдонсоңуздар болот.
Так, машина боюнча сиздерге маалымат жетти. Анан лобовойунда трещина бар экен, достор, айтып коеюн. Ушул жерине таш тийиптир, мынакей таш тийген жер көрүнүп турат. Биягы чекеге чыгып кеткен, биягы уже водитель жака барып калган. Көрдүңүздөрбү? Муну лобовой жасаткан жерлерге барсаңыздар, клейлеп жасап берет дейт. Эми сиздер менен документ жагы. Документ жагы, достор, биздин бир тааныш, мындай айтканда, браттын атында экен. Ал жагынан камсана болбойсуздар. Кааласаңыздар өткөзүп аласыздар. Каалабасаңыздар ошол паркта иштей бересиздер. Айына ошо лицензияга төлөп коюп, буга чейинки видеолордогудай эле лицензия менен путевойго төлөйсүздөр, дальше айдай бересиздер. Баасы боюнча, достор, баасы 1 600 000 экен. Анан налич алам дегендерге четкий торг болот деди. Анан кааласаңыздар бул байкелерибизге 700 000 акча керек болуп атыптыр. Срочно Бишкектен бир инимдин кошунасы жерини сатып атты эле. Бир ай мурда эле 500 000 деп атты эле, азыр уже 700 000 деп атат. Ошого срочно ошол жерди алып калыш керек болуп атат. Иниме коңушу кылып, үй жайды салып, ошол себептен ушул машинени сатыкка коюп атабыз. 700 000 берсе дейт. Эгер экономдо жүргөндөр болсо, машинесини баалап туруп, же аларга акча кошот, же биз акча кошобуз, ушундай варианттар бар экен. Дагы бир вариант, 700 000 берип туруп, мындай айтканда выкуп сыяктуу эле. Калган сумманы, канчага баалашасыздар, калган суммасын айына 100 000ден кылабы, 110 000ден кылабы, же 90 000ден кылабы, ушундай сүйлөшсөк болот дейт. Бул байкелерибизге ошо 700 000 акча срочно керек болуп атыптыр. Көрдүңүздөр, Kia Optima жылы 2019. 2-литровый автомат, достор. Анан кошумча маалымат катары айтып өтөйүн, урматтуу достор, биздин прямой эфирибиз жок. Прямой трансляцияны азыр көрүп атасыздар, могу согушка карата бар жокко санкция жарыялап, мындай запреттер коюлуп атат. Ошонун таасири бизге дагы тийип атат, блогерлерге. Биздин каналды дагы блокировка кылып койгон. Андыктан ушундай видеонун башка видеолорду жүктөй албай атабыз. Прямой эфирде мен өзүм иштегенимди, жана волейболду, жана башка ушундай керектүү нерселерди тартып аттык элем. Только ушундай видео түрүндө тартып киргизебиз, достор. Биздин каналды дагы колдоп, подписаться этип, ылдыйга өз ой пикириңизди жазганды унутпаңыздар, достор. Адаттагыдай сиздерге ушундай кызмат кылганга даярбыз. Түнү болсо дагы, күнү болсо дагы кайрыла бересиздер. Ошол биздин бирден бир максат. Анан дагы бир комментарийлерге жооп катары айтып өтөйүн, достор. Неге бүт баары эле сатып кетип атат? Жок, достор. Сатып кетип аткан жери жок, достор. Буга чейин ушундай тармакты, ушул сфераны тарткан просто YouTube канал жок болчу. Туура түшүнүңүздөр. Кыргыздардын жанагы Instagramдан сүрөтүн эле коюп, описаниясына жазып коюп атчу. Андан сырткары Авитодон, Авторудан кыргыздардын объявлениясы толтура болчу. Аны көрүп, билип, мындай машина алып, сатып жүргөндөр билет. Биз эми бул тармакты, туура эле тармакты тандадык деп ойлойбуз, себеби ушул сферада YouTube'га тарткан эч ким жок болгондуктан, достор, биз кошумча ушул дагы ишти кылганга туура келди. Буну анан Москвада иш болбой атыптыр, сатып атат, баары антип атат, минтип атат деген ал ойдон чет болуңуздар. Кудайга шүгүр иштегендер иштеп атат. Но, бирок иш мурдагыдай эмес, достор. Туура кабыл алыңыздар. Мурдагыдай эмес иш. Ошондой болсо деле, Кудайга шүгүр, ар ким өз рызкысын терип иштеп атат. Сиздер менен коштошоюн анда, достор. Биздин видеолорго лайктан коюңуздар, подписаться болуп, группаларга бөлүшүп коюңуздар. Кимдир бирөөгө мына машина издеп жүргөндөр, ушу экономдон комфорт плюска өтөт элем дегендер болсо, пожалуйста, чалып өзүңүздөрдүн вариантыңыздарды предлагать этип сүйлөшө бересиздер. Кийинки видеодон жолугушканча